Жакшылар күндү келесиздер. Бүгүн десе 23 июнь 2020 жылдын. Мен бүгүн үйрөнүп турган жеримде толуу минут ажырып силерден сурап жадым. Бурулуп бараттын алдында анын толуу жан ондой политический сурактар айынча силерге төптөжүп сондорду кушундап берейин Алтай Албатага. Эртен 24 июнда уулу жан парад болор Москвада, анын улам десе Кошагашта көп 486 киши коронавирусло ооруп калган. Анын улам парадды уулу Алтайда этпес этип койгон. Бу күйүлөп турган табыштан силер байда айлинерде көп сабасы үйрөнүп турган улустар башка-башка арабский, анайтоох, немецкий тилде кучундашып турган. Мен айтерге санаш үлтелерим мындай. Баштапкы июлга жетире эмди досрочный голосование ачылып калган. По вопросу одобрения поправок и изменений Конституции Российской Федерации деп пичилип калган. Менин боюмун шүлтемде мен силерге кыскарта айтып берейин. 2016 жылда кырлык журта мен депутатка өтөрүмдө анда УИК номер 163 председатель болуп Бендесова Юнова Аяс Владимировна көрсөтүлгөн болгон. Анын бул талдаштын үйүндө 19 сентябрда чогумдап айтсак 5 жаш таңда түз үйүндө Урмат Алексеевич Князевтен урдап алган болгон. Ол депутат Госдумага кандидат болуп бул талдаштарда турушкан болгон. Бул жастыралар керегинде мен избиркомунун талдачы күрөзүндө Кааноз аймакта Головина Айма Гергартовнага Анайтоох Каранина деп избирком Республики Алтайдын жааны болгон. Ол кишиге мен үйүндө кетирген болгом. Айткам да, пичигем да, звонтагам да, сотовый телефонду. Бул мындай жастыралар ул үйүн урдашты, Анайтоох подкуп избирательдер эткени ул конкретно айтып жатыр. Мында Алена Мызина деп киши бар, кырлык журта жатыран Мызиндердин келини. Ол мындай жаан кара сумкалуу архыны мындай дудуналай кырлыктын спортзалдын ичинде басып турса, архынын шилдери мындай каңгырап табыштанып турат. Аны каажыла киши уктурса аны угуйерне. Бул мындай жаан жастыралар, мындай эле ОХМД фальсификациялар бул баштапкы июнун далдаштар күндө болор. Силер көрүп жатар мындай маска кийип жатам, мында университетте маскаларды обязательно кийерге обязывать эттирен, маска жок келерге жарабас. Анан база нени Путин Миноборононың жаан циркезин ачкан көрдүм НТВ-дан, кечеги солундардан. Ол учуралда Алтай уктуу улустар ондо жок эмтир, көп сабасы орустар. Анча дала менин карган адам Көзөрмеков Кара Иркетович, ол кишинин аты база жок. Мен куштуу солун болду, качан Алтай Республиканын военкоматтын жаандары. Мен оппозиционный депутат болгом, ол жарт эмди Австрияда жатып, оппозиционный санаш үлтөлөр айтып жатам. Алтай Республиканын жанында турган улустары олар жашырып турган эмтир. Билер болот ондай улустарды, а менин караган адам анда бурусу жок. Ата кызында бул ондай жаан талдаштардын үйүндө Алтай Албатыны анча дала Кааноздо жаткан менин жерлештеримде кырлык журта Кааноз аймакта үзө республикада жок деп үйүнөрдү берсин деп мен сурап турум. Мынайтайдигер, жакшы жүрүгер. Колокольчикти ставьте и делитесь этим видео. Панорама перейн, көрі ғанымдай жараш бейікті, ғанымдай жараш дейер болшы.